Чолпан ата шаары боюнча буга чейин 95 чакырым суу түтүктөрү жаткырылган болсо, Долбоор аралыгында оңдоп түзөөнү талап кылып турган 21 чакырымы толук алмаштырылып бүттү. Мындан сырткары таза суу жетпей турган көчөлөргө 8,5 чакырым жаңы суу түтүктөрү тартылды. Шаар тургундарынын 80% жайкысын эс алуучуларды тозуу, конок кабыл алуу менен бир жылдык кирешесин камдашат. Таза суунун тартыштыгы дал ушул жайкы эл көп келген учурга туура көлчү. Союздан калган техникалары, эски жабдыктары менен Чолпон ата суу каналы ишканасы абалдан эптеп чыгып келген. Эми курулуш иштери аяктаса, долбоорго ылайык ар бир абонентке суу эсептегич жабдыктары орнотулат. Ну, в последние два года воды стало мало. Акыркы 2 жылдан бери таза сууга жетпей чындап кыйналдык. Анткени өзүңөр байкагандай жаңы курулуштар абдан көбөйүп, чоң-чоң кабат үйлөр, коттеждер түшүп жатат. Мени куандырганы абдан сонун кылып жаңыртып жасап жатышат. Заманбап желим түтүктөрдү салышты. Ал болсо темирге караганда иштөө мөөнөтү көп да. Анан чирвеси керек. Суунун басымы жакшы болсо деп турабыз. Себеби жайкы эс алуу убагында кыйынчылыкты абдан тартып калабыз. Долбоордун алкагында Чолпон ата шаары үчүн кошумча 1000 кубометр суу топтоочу жайдан экөө салынууда. Курулуш ишканалары бул иштерин да аяктап калды. Мындан сырткары дагы 2000 кубометр суу топтоочу жай салынууда. Ал эми мурда колдонулуп келген жалгыз 2000 кубометрлик суу топтоочу жай жана кошумча 18 суу сордуруучу жайлардын 9-унда толук оңдоп түзөө иштери жүргүзүлдү. Азыр биз бул резервуарларды уже ичинде гидроизоляция, внутриплощадочный сеттерди уже түтүктөрүн кошуп ошол жумуштарын жүргүзүп атабыз да азыркы учурда. Ушул 1000 кубтук резервуарга суу жогору жактан тазаланып 5-чи подъем деп коебуз. 5-чи подъемдон бул жакка чейин 250 труба менен тартылып келинди, суу даяр турат. Азыр эмес, бул бүткөндө кошулат. Ал жерге башты 5 километрдей жерге суу тартылып келинди. Ошол суу тазаланып келген соң бул жерге кошулат дагы, андан кийин анан бул жерде Бийжай микрорайону деп коебуз, ушул жерде суу баарына кенен Кудай буюрса жетет. Анткени бул убакка чейин резервуар жок болчу, скважинадан түз эле кетип элдерде суунун басымы аз болгондуктан ушул суу сактоочу жайды курууга туура келди. Жалпы долбоордун аяктоо мөөнөтү ушул жылдын август айына белгиленген. Белгилей кетсек, Чолпон ата шаарында 13000 ашуун адам туруктуу жашайт. Жайкы мезгилде эс алуучуларды эсепке алганда шаар калкынын саны 300000 чейин көбөйүп кетет. Шаардагы таза суу тутумунун алгачкы түтүктөрү 1937 жылдары салынган. Мындан улам жыл сайын элдин таза сууга болгон муктаждыгы өсүп, толук камсыз кылуу кыйын болуп келген. Дана Гүл Алиева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Чолпон ата шаары.